Урматтуу төрага, азыр менин суроомду монтип кесе турган болсоңуз, анда сиз дагы кызыктар болуп калышы мүмкүнсүз да. Кереги жок го деп ойлойм. Лицензияны ким берет, уруксатты ким берет частный компаниялар тарткан кинолорго? Кыргыз тасмасы мекемеси бар бизде, кино департаменттин алдында. Дал ошол мекеме күбөлүк берет тасмаларды чыгууга, прокатка. Эмнелер тоскоолдук болушу мүмкүн, мисалы, прокатка чыгарбагонго эмне себептер тоскоолдук болушу мүмкүн? Мыйзамда тыюу салынган жагдай. Например? Мисалы үчүн, конкреттүү кайсыл кино боюнча? Мисалы, алкоголду рекламировать этсе болобу? Талант мырза. Саламатсызбы, Эрлан мырза! Бизде, сиз билгендей эле, азыр жаңы долбоор даярдап атабыз, токтом «Правила проката» деген. Анан буюрса, ошо токтом, долбоор бекитилсе, ошол жакта биз ошо Талантбек мырза, мен биякта биринчи жолу депутат болуп келаткан жокмун. Мен сизге конкреттүү суроо берип атам. Алкоголдук продукцияны кинодо реклама кылса болобу, болбойбу? Болбойт, болбойт. Мыйзамда бөгөт коюлган нерселер кинодо болобу, Кыргызстандын территориясында любой башка жерде, любой жеринде иштей берет да. Бөгөт коюлган нерселер рекламировать эткенге болбойт да. Дагы бир жолу айтсаңыз, жанагы рекламаны караган кыргыз тасмасы деген. Тасмасы. Алар иштейин деген ой барбы вообще? Силер, Министерство культуры, мындай иштейин деген оюңар барбы же ушинтип жүрө бересиңер? Винстон «Двойная капсула» деп туруп, Винстондун сүрөтүн көрсөтүп, монтип туруп киного чыгарган, бул реклама болуп эсептелинеби же эсептелинбейби? Кечирип коюңуз, product placement деп туура айтып атасыз, Эрлан мырза. Биз ошо Кыргыз тасмасы деген мекемени азыр жакын арада трансформация кылып. Эсептелинеби, эсептелинбейби? Эсептелинет, эсептелинет. Анан эмне, каякта карап жүрөсүңөр анда? Жооп берсе болобу? Биз ошо Кыргыз тасма мекемени азыр жүйөлүк деп атабыз. Ошо правила проката боюнча, мыйзам боюнча департаменттин астында 19 кишиден комиссия түзүлөт. Ошол комиссия ар бир тасманы көрүп, бүт жактан. А буга чейин эмнеге андай кылган жоксуңар? Буга чейин элдин ден соолугуна силерге баары бир беле? Марат мырза, мен ушул жерде 3 жыл мурун айткам да, ошону токтоткула депчи. 3 жыл болду. Андан кийин үч кино көрдүм ошондой реклама мененчи. Эмне, Кыргызстандын ден соолугу, келечеги мага эле керекпи, эмне? Силерге эмне деп айтышты деле билбей калдым мен, Марат мырза, чын ачыгын айтып кетейин. Эмне кылыш керек силер менен? Сүйрөп барып соттошуш керекпи, көрсөтүш керекпи, эмне кылыш керек негизичи? Соттошолу десе, келгиле, соттошолу, аягына чейин чыга алам да, мыйзам, сот чечсин да. Эгер силер бир тамекинин, спиртной напитоктун рекламасы үчүн акча алгыңар келсе, мындай сказканын эмне кереги бар? Мындай кылып келип, жомокторуңарды айтасыңар келипчи, моундай болуп атат, өнүгүп атабыз, өсүп атабыз, кыйратып атабыз депчи. А киноңордо болсо, кинотеатрда кино көрүп атсам болсо, мага Винстон X Style двойной капсула бергилечи деп айтып атат кинодочу. Мына могу жерде беш зыңкыйган кыргыздын жигиттери жүрөсүңөр. Как вы это допустили? Мен 2 ай мурун эле даярдалгам. Бүт биякта төрдө отурган. Болбойт, жооп бербей коюңуз. Ошо, рахмат, бүт баарыбыз эле жакын. Кыскартыңыз, жооп бербей эле коюңуз, рахмат. Рахмат. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда болуп аткан нерсе эртеңки күндө биздин келечегибиздин ден соолугу да, кыргыз улутунун ден соолугу да, мындайча айткандачы. Анан эгер силер ушундай нерселерге жол берип, ушундай рекламаларга жол бере бере турган болсоңор, ал жерге анда ограничение да кое албайсыңар силер. Мыйзам жол бербейт, түшүнүп атасыңарбы? Мыйзам жол бербейт силерге андай кинону көрсөтүп чыгарганга. Эмнеге менин балдарым кинотеатрда ошондой кино көрүп атат? Конкреттүү түрдө рекламасы менен, прямой реклама менен көрүп атат. Силер мага азыр эчтеке деп жооп бере албайсыңар, Мурат мырза. Вы вообще не имеете права просто отвечать. Моралдык укугуңар жок жооп бергенгечи. Силер жүрөсүңөр, чоң бир министерствосуңар, мына тил угуп отурасыңар бир депутаттан, жооп бере албайсыңар. Мурат мырза, мен сизге айтып атам, жооп бере албайсыңар. Эмне себептен? Анткени бирөөңөр көрбөй калгансыңар, бирөөңөр чыгарып ийгенсиңер. Возможно, даже в Министерстве культуры, невозможно, а я более чем уверен, что в Министерстве культуры есть человек, который получает за это деньги. Потому что эмнеге ал аны чыгарып ийет? Мен понимаю, кинематографтарга да айткам, кинематографияда могу кино тартып аткан балдар баарыңар, көбүңөр эле менин инилеримсиңер, көбүлөрүңөр менин досумсуңар. Мен силерден сурангам ушул боюнча, тартпагыла мындай нерселерди деген мен. Менин балама залака тие турган, зыян тийгизе турган нерсеңерди тетиги табачниктердин акчасына тартпай эле койгула. Андай комедияларыңарды, андай сонун кинолоруңарды мен көрбөй эле койдум, менин балдарым деле көрбөй эле койсун. Раз муякта килейген Министерство культуры ушул нерсеге жооп бере албаса, айтып коеюн, анда мен жооп берем. Анда кийинкиде эгер мен кинодон ушундай нерселерди көрө турган болсом, достор, инилерим, таарынбагыла. Табачниктердин акчасына менин балдарымдын ден соолугуна силер кинолорду тартып, бизди жыргатпай эле койгула, айтып коеюн ушул жерден. Эрлан мырза, мына сиз туура айттыңыз. Чындыгында это мамлекет тараптан мындай чоң көңүл бөлүнүп аткандан кийин кино тармагында чоң реформага муктаж. Ошол биз талап кылып, азыркы мезгилде мына баардык жетекчилер алмашылды, келгендерине 2 ай, 3 ай болушту. Биз азыркы мезгилде мыйзам, укуктук ченемдик актылар, көркөм кеңештерин түп орду менен кайрадан карап чыгып, азыр чоң реформага барып жатабыз. Сиз айткан ошол эле алкоголь, тамеки маселеси боюнча, андан сырткары чет элдик фильмдерди субтитр менен көргөзүү боюнча кыргыз тилинде баардык азыркы мезгилде документтер даярдалып жатат. Анан жакында биз ошол талаптарды дагы киргизебиз. Айрымдар каршы болушат, ошондо дагы арызданып келгендер болот, ошондо колдоп берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Марат мырза, мындай жооп бергенден көрө жооп бербей эле койсоңуз болмок. Силер системасыңар, силер министерствосуңар, силер системасыңар. Вы что вы хотите сказать? Если Талантбек байке кетип калса, то бүт мы можем все грехи на Талант байке списать, что ли? Жумуштан кетип калыптыр, болду, ушу Талант байке күнөөлүү болчу баарынан, Талант мырза кылды ушунун баарын деп туруп, Талант мырза менен кетиребизби мындай да? Сиздин канча жыл болду неме болуп, зам болуп жүргөнүңүзгө? 3 жыл. 3 жыл болду, э? Ошо айтып атам го, мен бир 4 жыл мурун айткам да ушул нерсеничи. Мен кинону жакындан баштап курировать эте баштадым. Мындай да, Марат мырза, мындай да, сиз деле ошол эле кинолорго барасыз, мен бараткан кинолорго делечи. Сизде да жоопкерчилик бар ошол. Мен могул жерден эмнеге айтып атам бул нерсени? Мен айтып атам, могу кино тарткан балдар азыркы маалда могу сонун кинолор тартып атпайбы, комедияларды. Булар менин инилерим көбү, кээ бирлери менин досторум. Мен деле айтпай унчукпай отура берсем болот болчу бияктачы, бирок мен адаммын да, мен ошол киного барам, мен ошол кинодо көрөм. Непосредственно менин жумушум ушундай нерселерди көргөнчү. Ошол жерлерде көрүп, так, могул жер моундай болуп атат, тиягы тигиндей болуп атат, могул жерде мыйзамды бузуп атышат депчи. Сиз деле көрөсүз ал кинонучу, просто мы не заинтересованы. Ошондой болуп атат да кепчи. Марат мырза, мен могул жерде туруп азыр конкретно сизди замминистр катары, конкретно сизди обвинять этсем болот ушул нерсегечи, конкретно сизди. Но я этого не делаю. Я обвиняю вас всех, потому что баарыңарга мындай жеткиликтүү жетсин дейм да менчи. Мен эми биякта өмүр бою жүрбөйм да, мен силерге баягыда эле айтпадым беле. Бул жерде мен өмүр бою отурбайм да, мен өмүр бою ушинтип силердин жумушуңарды кылып жүрбөйм да. Силер ойгонгула да, силер бир нерсе кылгыла да, үйрөнгүлө да. Реформа кылып атабыз, мынтип атабыз, тигинтип атабыз, 4 жыл болду. Да, я не против. Кылгыла. Мен каршы эмесмин. Бирок силер бир киного бир кенедей табачниктин рекламасын киргизем деп туруп, ушул жерде азыр уят болуп отурабыз да азырчы. Баарыбыз күнөөлүүбүз ушул жерде отурганчы. Все. У всех у нас есть дети. Баарыбыз балдардын келечегин ойлонушубуз керек. Мен табачниктер менен ушундай неме жарыялагам, согуш жарыялагам, мен уруша берем, күрөшө берем, барычы, күрөш жарыялагам, мен күрөшө берем. Биякта коллегаларым жүрөт. Акцизкасын азайта албай. Азыр кайра электрондук тамекилерди киргизиш керек экен, туура эмес экенбиз деп жүрөт. Айланайындар, акча эмне гана кылбайт да. Эрлан Мен каалашымча сүйлөйм, мен комитеттемин. Ошон үчүн Башкаларда да суроолор Ну, бере бергиле сурооңорду. Мен башкалар суроо берип атканда унчукпай эле отурам го. Суроомду бүтүрүп алайын. Сурооңузду бүтүрүп алыңыз, Эрлан Калчорович. Азыр эгер сиз монтип менин суроомду неме, урматтуу төрага, азыр менин суроомду монтип кесе турган болсоңуз, анда сиз дагы кызыктар болуп калышы мүмкүнсүз да. Кереги жок го деп ойлойм, э. Маанилүү маселени көтөрүп атасыз. Рахмат. Ошол себептен мындай, я не знаю, канча жолу неме кыласыңар, бирок. Понимаете, если бы вы не были бы предупреждены, я бы ничего не сказал бы, да. Мен биринчи жолу ушул сөздү айтып атсам, ушул жерге келип туруп, эчтеке жөн эле сөз болмок эмес. Мынчалык менин да жиним келмек эмес. Биринчисинде мен жакшынакай эле айткам: жоготкула ушул кинолордон табачниктер депчи. Ну вы же взрослые люди, кылбай атпайсыңарбы? Кинолордо ошондой эле тартылып атпайбы. Кинонун табачниктер рекламасын төлөп берип, табачниктер тартып атпайбы кинонучу. Они большая корпорация, мне тяжело порой с ними бороться, да. Ошон үчүн мен силерден жардам сурайм, Марат мырза, мен силерден жардам сурайм, аракет кылалы. Но дагы бир жолу, если мындай нерсе повторяться эте турган болсо, анда будем решать через суд, если не получается так. Рахмат.